Bugün biz sporcularımızı 5. Dünyalık Köçmenler Oyunlarına, dünya ellerinin saltların, madaniyatın, jana sporttuk duhun biriktirgen işçarağa uzatıp çatağız. Bu oyunlar dünyaga ruhtun güçün, birimdikti, jana tarihi tamırlardı sıyloğunu görsötü üçün salt menen zaman baptık yol kuşunun unikaldı ayança bolup sanalar. Uşul jerde dünyalık köçmendör oyunlarının birinci yol uyuşturgan biz ekenimizde sıymıktanu menen aytkım gelet. Futboldun mekeni Angliya, hokeydin mekeni Kanada dep, oşol ölkölördün jarandары дайыма сыймыктануу менен айтышат жана дагы кылымдар бою мындай сыймыктануу улана берет. Биз дагы көчмөндөр оюндарынын автор катары сыймыктанабыз. Ушул фактынын өзү биздин спортчуларга чоң жоопкерчиликти жүктөй турганы түшүнүктүү. Быйылкы жыл биздин спортчулар үчүн ийгиликтүү жыл болду. Париждеги олимпиаданан алар чоң байгелер менен кайтышты. Биздин ата-бабаларыбыз көчмөн болгон жана Энесайдан Римге чейин ат ойнотуп, кылыштын мизи менен, найзанын учу менен тагдар талашкан. Андан соң алар чачырап кетип, биздин телибизге тектеш тилдүү элдер Венгриядан тартып, Иракка чыгышка чейин тараганын сиздер билесиздер. Байыркы гректердин кентавр жөнүндө легендасы биздин эле кыргыздарды көргөндө келип чыккан болуш керек деген ой кетет. Анткени апталап аттан түшпөй кайсы башка эл бастыра алат. Силерди узатып жатып, мен кыргыз жаштарына ак тилегин ыр менен билдирген белгилүү акын Байдылда Сарнакоевдун ырын эстедим. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай болуп кыргыздын жигиттери, чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң атабыз үйрөткөн сени мени. Урматтуу спортчулар, сиздерден жеңишти күтөбүз.